Талас облысындагы жер үй алтын кенинин аймагына дагы 10 баш жапайы кыргол кое берилди. Канаттуулардын аймакка кое берилишине генди иштеткен Альянс Алтын компаниясы кызыктар болуп, Талас облыстук мергенчилер жана балыкчылар коому тарабынан ишке ашырылды. Кыргол кое берилдин астында биринчи охотник волчатниктер менен хищниктерди атуу ишин жүргүздүк. Берден 6 шакал атылды токойдун ичинен. Анан кийин ан кыргол кое берилди. Анан тышкары дагы бул именно ошо өйдө жактагы карьердин ичинде 15 жерде салонцу да орусча айтканда туз жалак кыргызчасы жапайы жаныбарларга туз жалак. Ошо жерге 2 тоннага жакын туз коюлган. Былтыр декабрь айында Чоң Чычкан суусунун боюндагы токойго дагы 22 кыргол кое берилген. Талас облыстук мергенчилер жана балыкчылар коому менен түзүлгөн келишимдин негизинде быйыл август айларында 3-чү ирет жапайы кыргоолдорду кое берүү иши жүргүзүлөрү пландалууда. Жаз келиши менен деле ошо жанагы айтып кеткендей жогоруда балыкчылар жана мергенчилер коому тарабынан дагы 10 кыргол кое берилди иш астында. Компания өткөн жылы Чоң Чычкан түз ашуу сууларына форель балыгын жайылтууну максат кылып кое беришкен жана Алтай жергесинен Таласка 35 маралды алып келүүгө демөрчүлүк кылган. Анткени компания бул гануну азайтууга гана эмес, аймактагы биологиялык ар түрдүүлүктү жакшыртууга дагы өз салымын кошуп келет. Былтыркы жылы именно ушул бул жер үй Чоң Чычкан анан кийин түз ашуу суусуна лабораторийдик изилдөөлөр жүргүзүлүп, бул жерге балык коёрүү мүмкүнчүлүгү барбы же жокпу ошол иш-чара жүргүзүлгөн. Анан кийин Кыргыз Республикасынын жанагы Илимдер Академиясы тарабынан положительный кагаздар алынды. Жакынкы арада буйруса быйылкы жылы балык коёрүү иш-чарасы да жүргүзүлөт. Экологиялык талаптарды сактоо Альянс Алтындын артыкчылыктуу багыттарынын бири. Компания Талас районунун экологиясын сактоого таасирин тийгизип, бул үчүн эч кандай каражатын аябайт. Альянс Алтын жамааттык социалдык жоопкерчиликтин принциптерин так карманган компания катары өз каражаттарынын бир бөлүгүн аймактын экологиялык балансын сактоого жана колдоого, суу жана биологиялык ресурстарды атмосфералык абаны жана топуракты коргоого багыттайт. Жалпысынан былтыркы жылы компания экологиялык төлөмдөргө 1,2 миллиард сом короткон. 22-22 жылы жергиликтүү калктын арыз көйгөйүн негизинде 2 ирет Талас областтык санэпидемстанциянын кызматкерлери менен бирдикте суунун анализдери алынган. Жыйынтыгында алардын лабораторийдик жүргүзүлгөн анализдер негизинде бул табигый эле процесс, эч кандай айырма бөлөк суулар менен айырмачылыгы жок экени билинген. Убагында Талас облусунун калкы жер үйдү иштетүүгө терс көз карашта болгон. Буга Кыргызстандын башка аймактарында пайдалуу гендерди казып жаткан айрым компаниялардын жаман репутациясы себеп болгон. Бирок жер үйгө Альянс Алтын келиши менен баары өзгөрдү. Бул компания Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына, жергиликтүү жана эл аралык экологиялык стандарттарга ылайык так иштерин далилдеди.